Мына эки мыйзамсыз болуп калыптыр, туура эмес берилип калыптыр. Азыркы чечим менен мына 7 срокадан жокко чыгарабыз. Силердин токтомуңар жокко чыкты деп мына чыгарбайсыңарбы? Кулуңа болсо жазып берет. Бул эми алар жаңы келди да бул. Барып, бул жер биздин жерде, биз 2005 алдык де, бул жерлер биздики, чыгарып бер деп атат да. Негизи айыл өкмөттө кылынып аткан жумуш текшербейсиңерби? Жок, мурда жол жок эле. Азыр жол өткөрүп коюптур да. Ошол жолду алып берсеңиздер. Туурабыз, булар токтомдорун эми көрүп атабыз да азырчы. Эмне болду эле бул маселе боюнча? Айыл өкмөтү интернетте иштеп. Камалкан Батырбекович, айыл өкмөтү азыр бизде баягы дебюрократизация боюнча жумушчу топ келген. Айыл өкмөт азыр мен уруксат бердим, жыйынга катышкан, кирип кетишти да. Бул боюнча, Амантан Батырбекович, айыл өкмөт азыр гана маалымат берди. Мен барган жагымда буга чейин биздин районго Тажикстандан көчүп келген этникалык кыргыздар, ошол мезгилде кандай чечим менен болгонун билбейбиз. Менимче, ошондой бир саясий чечим менен ошондой чечим кабыл алынып, азыр бул жарандар айткандай 20 сотиктен токтом чыгарып берген. Бирок ал жерлер айыл чарба багытынан калктуу конуш категориясына өткөрүлбөй калган да. Анан ушул мезгилге чейин ошол көйгөйдүн артынан бүгүнкү күнгө чейин ал турак жайлар, жерлер мыйзамдаштырылбай келген да. Если ушуга чейин мындай кызыл китебин бербесеңер, андан кийин президенттин амнистиясы менен силер кабыл алышыңар керек болчу да бул жерде салынып аткан үйлөрдү. Жергиликтүү кеңештин чечими чыктыбы? Если 7 соткада, 7 соткадан гана тиги бере аласыңар. Чыккан, буга чейин чыккан, ооба, жергиликтүү кеңештин чечими бар. Чечим негизинде мен буларга туура түшүндүрүп айтып берип атам. Булардын голосун тиги жергиликтүү кеңештин депутаттары чечимди кабыл алат деп атам. Бирок булар кеңдиче кызыл китеп ала албайт дегенде мен таң калып атам да. Амнистия менен силер дайыр жалаң уже документтерин оформить этип беришиңер керек болчу. Босакты алынды беле? Кечээ жакында алынган бул. Качан? 7 сотикке алынган да. Алган жарандар алган. Биттеске берген, көбү биз ала элекпиз. 16сына берген, калгандар. А эмне үчүн айыл өкмөтү эмне үчүн ала элек, Азизбек, кызыл китебин? Буларда баягы жараянты айыл чарба жеринде жайгашып калган да. Жок, эми айыл чарба жеринде жайгашып калганын түшүнүп атам. Мына амнистия менен силер кабыл алышыңар керек болчу да. Салынып калган үйлөр бар да жерде. Бирок үй фундаменттерин бүт баарын мыйзамдаштырып бергенбиз госакты. Ошол 7 сотиктен ошону алган булар. 20 сотиктен мурда жайгаштырганда ошол Тажикстандан келген этникалык кыргыздарга ошол маалда токтом чыгып, 20 сотиктен жайгаштырылган экен да. Азыр бүгүнкү күндө жараянттар мыйзамдаштырылып берилип 20 атат. соткадан кантип бердиңер эле, если трансформация болбогон жерде? Мурда ошондой берилген экен. Мен да кийин баягы мына түзүп келгенден кийин анан мыйзамдаштырып берилди да, жараянт айыл чарба болуп калыпчы, трансформация болбой берилген. Жок, түшүндүм. Могу эки биринчи берилген 20 сотка дегениңер незаконный берилген жерлер болуп атканда. Ооба, ошондой. Бул мына эки берген токтомуңар, биринчи берген токтомдучу, бул эми мыйзамды бузуп эле берип койгон силерге. Бул мыйзамды. А жанагы азыркы берип аткан 7 соткадан жерибиз, бул мыйзамдуу жер. Анын, как положено, кызыл китебин аласыңар, мына моундай мамлекеттик акт алып туруп, ошо менен колдоносуңар. А бул могунау жерде негизинен баягы шашып калганда айран эткендеги жумуш дейчи, бул эми мыйзамды бузганы, баягы эптеп силерди биринчи көчүп келгенде жайгаштыруу үчүн эле ошону кылган экен да, мен түшүнүгүм ушундай болуп атат. А бул токтом бүгүнкү күндө мыйзам. Муну отменага эмне үчүн чыгарган жоксуңар? Биринчи мынагу мыйзамсыз чыккан токтомду жокко чыгарып, эл менен тааныштырып, берип туруп, андан кийин жаңы чечим чыгарып бербейсиңерби? Ошондо эл туура түшүнөт эле. Силер мурунку токтомду жокко чыгарбай коюп туруп, кийинки кайра 7 соткадан чыгарып коюп атпайсыңарбы? Кеңештин чечими менен токтомду жокко чыгаргыла да, могу 20 сотканы элге барып тааныштыргыла. Мына эки мыйзамсыз болуп калыптыр, туура эмес берилип калыптыр. Азыркы чечим менен мына 7 соткадан жокко чыгарабыз. Силердин токтомуңар жокко чыкты деп мына чыгарбайсыңарбы? Ала вакил ким бул? Биздин зама кимби? Аппарат жетекчиси. Аппарат жетекчиси. Негизи айыл өкмөттө кылынып аткан жумуш текшербейсиңерби? Эмне кылып атасыңар? Тек аппарат жетекчи катары. Биринчи замыңар бар, кураторуңар бар, ошол тиги амнистия боюнча карап аткан комиссиянын төрагасы бар. Ушуну бизге жеткизбей, элиңерде ичинен чечпейсиңерби, жергиликтүү бийлик? Жокко чыгарып, элге тааныштырып туруп, анан кийин жибербек белер. Бүгүнкү күндө мына булар мыйзамдуу. 7 соткадан алып атыптыр. Бул мыйзамдуу кызыл китеп. А мына бир эки токтомгон, бул мыйзамсыз. Эмне үчүн жокко чыгарган жоксуңар муну анда? Бүгүн ушуну элге тааныштырып койсоң, ушул жерге келбейт эле го ушул элдерчи, кыйналып бияка. Дагы жарымыбыз калып кеттик да. Аппарат жетекчи, көңүлгө алгыла. Көк Жар айыл өкмөтүнөн мына глава айыл өкмөтү отурат, айылдык кеңештин төрагасы бар. Булар бир чечим кабыл алгыла. Элге түшүндүрүү ишин жүргүзгүлө тууралап туруп. Ошо айылга барып чогулуш өткөзгүлө жеринде. Качан барасыңар? Жума күнү барабыз. Анда Абабакир байкеси, эмени алгыла. Тиги биринчи замды, зам акимдин биринчи замын, ошол комиссиянын төрагасы. Ошол кишини айыл өкмөтү барып, эл менен Көк Жарга барып чогулуш өткөзгүлө. Жеринде ушул маселелер боюнча жооп бергиле. Бүт элди чогулткула дагы, ошол жерде жооп бергиле. Кабыл алдым, жарайт. Кабыл алдым, мына саат 10до аким же болбосо биринчи зам аким барат дагы, силер менен чогулуш өткөзөт жеринен. Ошол жерден чогулуп. Эмени да алып алгыла. Госрегистрди алып алгыла, анан архитекторду алып алгыла. Анан мындай. Ошол жерде маселе болуп калса, жерине чечкендей кылып туруп алгыла. Мындай да, шеф, ушу айылда жерден, мисалы үчүн, менин тамаркам жок, мынанын тамаркасы жок, мага ошондой 20дан ашык биздин айылда элечи 50 семьядан жаштар тамаркасы жок. Еще башка айылдан келишип, тамарка бирөөсү 1 гектар алып туруп, группага күнүнө ташып атат: «Мен сатамын, кааласаң, 7 сотиктен сразу сага чыгарып берем», — деп атат. «Акчасын сүйлөшөбүз», — деп атат. Ошол жерде 5-6 гектар жерди ээлеп алышкан да айылда. Бул эми жер бизнес эмес. Бул бизнес эмес. Биз жерди убагында, мына мен силерге мына кыскача кылып түшүндүрүп берейинчи. Кыргызстанда 1 238 000 гектар жерибиз бар. Жок, айыл өкмөттүн башы экөө эмес. Ал жөн эле тиги бере албайт азыр силерге 7 сотканы токтом жазып берип. Пулун алса, жазып берет. Бул булар жаңы келди да, бул жаңы келди. Азыр биз үй салып алганбыз. Мына коммунист жактан барып, бул жер биздин жерде, биз 2005 алдык де, бул жерлер биздики, чыгарып бер деп ататтар да. Абабакир, барып алып, границасын Биз алып үй тактагыла. салып алганбыз дагы. Абабакир. Жерден мурда жол жок эле, азыр жол өткөрүп коюптур да. Ошол жолду алып берсеңиздер эле, ошо иштетейик жерди. Мына мектептин астында негизи баягы жер тамаркаларчы, мектептин астында жол бар мурда картада. Ол жолду жоготуп туруп, пасттан биздин тамаркадан жол салып коюптур да. Ошол жолдон ачып берсеңиздер. Эми ал жолду мына тиги эмеңер бар, жергиликтүү бийлик ошол жеринен барып көрөт, ошол жерден чечет ал маселени. Айтпадымбы, акимдер барат, ошол жерден чечип берет ал маселени. Калган жанагы 13 соткаңар болсо, если тиги айтып атам, мамлекет кереги жок болсо, анда арендага алып иштете бергиле. Макул анда, сизге рахмат. Рахмат, рахмат. Ыраазы болсун.